sıram, birinci sıramda ile de 40 yıldır boyu bir belgesi sormen orduğunda. Baş oruğu, ölüp kalçuda sezindir gele, tutamadık, cana baş karşısında isim aldık. Töş oruğu, tandemde olup, oşol sebepten karlarga varıp gördüğüm, çin joktuğu, cana sıykır joktuğu belgelendi de, joğ kendine geçiyorum. Giyin ayağı gelip takalıp, psikologiya tarmağından darlanmış gerektiği anıktaldı da. Şimdi psikologiya canan darlanmış gerek, münöncümüzü özgörtüşünüz gerek kendi. Yok, gevir, alınlardan uyup kaldım mı? Şu, bakı dağı zalakası bağır dep, gevirlerden uktum, bolo veret dep, şu taraftan da, salaklarınızı öptüğünüz, şu bolo, kanday kılsak bolo, kaysı yollarımın darlansa o, şu yollarım. Ha, bu birinci soru. Psikologiya şariatta kanday boldu o? Boldu. Rahmat sizge. Psikologiya hiç kanday karşı gelip şariatka. İslam psikologiyası degen hadistik bar. İslam ölkölerinde okulat, teologiya fakültetlerinde. Ошондуктан бул маселеде мындай дин психология каршы деген сөздүн өзү туура эмес. Анткени бул адамдын акыл эси, адамдын өрп адаты, адамдын жашаган чөйрөсү жана анын интеллектуалдык деңгээлине жараша ага туура кеңештерди берип, адамдын акылын, адамдын эсин, адамдын ошол мындай бир дүйнө кабылдоосун оң жака буруу деген сөз деп мен түшүнөм. Ошондуктан эч кандай бунун динге каршы жери жок, балким ошону туура пайдаланыш керек. Мисалы үчүн дээрлик молдогелердин бардыгы ар бир önce psikolog, antik adamlardan psikologiyasını anlayıp bilip, oşularına yarışıp söz aytıp, oşularda tuğra bağıtka misal üçün burğusu geledi. Oşunduktan hiç kanday probleması yok. Birok çanada diğer bir adamlar var. Çin'de bir dinge karşı dağı, oşul özünün kesi varkılı adamlardan dini misal üçün sezindirine tilgisi gelip getirdi. Misal üçün hazır koçurda mına tacı ılan de oşundan beri umrağa varganda, davatka varganlara cuvattı da olturup adamlar hazır bunday bir uşunçalık dengelde dini adamların azizliğine, dini sezindirine tilgisi turgan bolup elbette bu Kırgız ülkesinde mızamenin korkulun adamdan uluttuğu ce dini bunday bir sezindirine tilgis gerek. Oşunduktan uşul meselede gebir adamlar aksı yok, bunday bir özlerin aksı yok sezi, özlerin bir intelligent sezgendir dele uşul bunday bir tema аны кургоё ве сүйлөп, көп деген адамдардын мындай бир аялуу сезимдерин киргизетип аткандыгы бар да, бул албетте мыйзам боюнча жооп бере турган иш. Бул нерсеге биз урматтуу бир туугандар мындай бир этият болушубуз керек деп айтар элем мен. Ал эми психологторго барганда барыңыз, бирок эгерде мусулман боло турган болсоң да, албетте бул андан дагы жакшыраак болгон болор эле. Чындыгында муну психологтордун жардамын колдонуу урматтуу бир туугандар өтө зарыл. Кээ бир адамдар ойлошот, айтышат, ошол дин каршы психология, андай каршы эмес психология. Адамды үйрөнүү, адамга канткенде туура мамиле кылуу бул ошол диндин өзүндө эле эмес, кээ бир ислам университеттеринде дин психологиясы деген атайын предметтер, адистиктер бар. Ошондуктан муну жокко чыгарбоо керек, бул сөзсүз түрдө. Анан ошол жанагы кээде динден алыс болгон же диндин баалуулуктарын биле албаган, улуттук нартты биле албаган психологтор ошол сыртта, мисалы үчүн Европада, батышта кайсыл бир жерде айтылган ошол жердин коомун, ошол жердин жанагыдай бир менталитетине ылайыкташкан психологиялык кеңештерди биздин бир жарандарга берет дагы, булар ошону менен туура эмес жака түшүп кеткендиги бар. Ошондуктан жанагыдай психолог сөзсүз түрдө ушул элдин салтын, каадасын билип, анан ошону менен жанагы бир проблемадан чыгарып башка бир проблемага тыгып койбой турган деңгээлде болуш керек да. Ошондуктан мен ошол жана айтып аткан мусулман психологдорунун топтому бул адамдарды динден чыгарат. Бул болсо кээ бир адамдар бар, ага эркиндикте олтуруп адамды эркиндик дегендин кулдугуна кээде түшүрүп коет да, адам мындай бир эркиндиктин кулу болуп калат. Жок, адам эч качан эркин боло албайт, анткени ана эркин болуп асманга учуп кете албайт эч кимдин бардыгы. Эркин болуп мисалы үчүн азыр Америкага учуп кете албайт, карантин самолет уча албайт мисалы үчүн. Демек адамга берилген эркиндик бар, бирок ошонун дагы чеги бар деген туура түшүнүш керек. Анан кээ бир адамдар психологко барам деп отуруп жашоосун бузуп алгандар бар. Кудайым алардан сактасын. Деги эле илимге ислам каршы эмес, бирок деген ошол ар бир илимдеги туура эмес айтылынган нерселер болуп адамды, адамзатты бактысыз кылып кое турган болсо, ага дин толук түрдө караманча каршы келет.